Президент Сооронбай Жээнбеков бүгін 15 январда маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы өзүнүн кеңешчиси Дастан Догоевди кабыл алды. Мамлекет башчысы 2019 жылы өлкөнү санариптик трансформациялоо, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу жана аларды электрондук форматка өткөрүү боюнча масштабтуу иштер жасалганын канааттануу менен белгиледи. Маалымат алмашууну автоматташтыруу процесси менен жана мамлекеттик органдарда экономиканын бардык чөйрөлөрүндө башталгандыгы белгиленди. Бир катар архивдик документтер санариптик форматка өткөрүлүп, кайталанган функциялары менен справкалар жоюлду. Санариптик платформа түзүлүп, ал жеке түзүмдөрдүн түндүк электрондук өз ара аракеттенүү тутумуна активдүү кошулуусун камсыз кылды. Президент Сооронбай Жээнбеков санариптик технологияны экономикага жана социалдык тармакка терең киргизүү максатында калктын, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин санариптик көндүмдөрүн жакшыртуу зарылдыгын баса белгиледи. Санариптик инфраструктураны калыптандыруу, тиешелүү платформаларды жана маалымат базаларды түзүү менен катар өлкө жарандарын санариптик көндүмдөргө үйрөтүп, буга катышкан мамлекеттик органдардагы кызматкерлердин компетенттүүлүгүн жогорулатуу керек. Ошондой эле тездетилген санариптик трансформациясы үчүн жагымдуу мыйзамдык негизди түзүү зарыл. Ансыз калк санариптештирүүнүн реалдуу оң натыйжаларын сезе албайт деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Жана өлкөнүн санариптик трансформациясы 2020 жылы дагы мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты болуп кала берерин эске салды. Жогорку Кеңештин депутаты Жылдыз Мусабекова жакында эле жаш келин тарабынан катуу тилигип, жаман абалга туш болгон дарыгер Чолпон Рысбекованы кабыл алды. Белгилүү болгондой, апта башында баласы ооруган эне дарыгер жазып берген дары-дармектерди туура көрбөй, ага акылга сыйбас жаман сөздөрдү айтып, чүрпөсүнүн ооруп калышына медайымды айыптаган. Алардын сүйлөшүүсү видеого тартылып, интернет айдыңынан орун алды. Баласынын дарегине айтылган каргыш сөздөргө ызаланган дарыгер Чолпон Рысбекова окуядан кийин арызын жазып, эмгек өргүүгө чыгып кеткенин айтты. Балдар ооруканасынын кабыл алуу бөлүмүндө дарыгер 5 жылдан бери иштеп келе жатат. Маалыматка ылайык, жок дегенде күнүнө 500дөн ашуун бейтаптык кабыл алууга туура келет. Эмгек акысы болсо айына 8900 сом. Учурда жаш дарыгерлердин укуктары корголбой калды. Мындай учурлар абдан көп кездешет. Көпчүлүк билимдүү жаштар чет өлкөлөргө кетип жатышат, дейт Рысбекова. Депутат Жылдыз Мусабекова алдына мындай маселелерди көз жастымда калтырбастан, мыйзам чегинде чечүү үчүн аткаруу бийлиги менен биргеликте иш-аракеттерди көрө тургандыгын билдирди. Азыр кимдир бирөөнүн баласы ооруса дарыгер күнөөлүү, балдары тентек чыкса мугалимдер күнөөлүү болуп калды. Коом ташпоорлукту үлгүгө алдык. Кыскасы, дарыгерлер менен мугалимдерге башынан ылдый жугунду куюп, жүдөтүп салдык. Эмне үчүн өкмөт анын тармактык органдары өз кызматкерлеринин ажаандаган ата-энелерден коргой албай калды? Бул тууралуу депутат Жылдыз Мусабекова Жогорку Кеңештин бүгүнкү жыйынында билдирди. Биз бүгүнкү күндө ата-эне коом жоопкерчиликтен кутулуунун эң оңой жолун таптык. Балабыз ооруса халатчандар күнөөлүү, сабак билбесе же тентектик кылса мугалим желмогуз. Коом болсо ушул учурда ташпоорлукту үлгү кылдык. Дароо кимдир бирөөнү таш бараңга алып, башынан ылдый жугунду төгүп, бири-биринде кайраштырып, уруштуруп, мокум кандырабыз. Өзүңүздөр билесиздер, август айында Өзбекстанда пациент ак халатчанга бензин чачып өрттөр маарында кайдыгер эмес адамдар куткарып калды. Азыркы учурда Өзбекстандын саламаттык сактоо министри Мажилиске, баш прокуратурасына, укук коргоо органдарына өз врачтарын коргоо үчүн өтө чоң талаптарды коюуда. Биздечи? Бизде ар дайым пациент, клиент, ата-эне сөзү гана чындык болуп атат. Өскерт баштарын сактоо үчүн саламаттык сактоо, билим берүү министрлиги врачты, мугалимди жумуштан айдап ийип эле калышат. Адам жок, маселе жок деген принцип менен. Чылпагында алмыш болуп, көзүн чукуп салып, креслосун сактап отурушат. Мына сиз аны Алмазбек Акунжанов сиз да билишиңиз керек. Эмнеге биз өз кызматкерлерибизди коргоп колдобойбуз? Жаш адистер келбей жатат, айлык аз тиги бу деген шылтоо айтасыздар. Биз коом алар жумушка кире электе эле чүнчүтүп салдык. Иштегенди билбейт, пара алат деген шылтоолор менен өмүрүңдү ажалдан арачылап, А деген тамга таанытып, Алламдын эшигин ачкандарга аяр мамиле жасоону унуттук. Тез арада саламаттык сактоо министрлиги, мугалим
Билим берүү министрлиги мугалимдерди, врачтарды коргоо боюнча юридикалык борбор ачып, аларга ар тараптан колдоо көргөзүү киргизиш керек. Жөн гана жумушунан айдалгандар буга чейин кеч себепсиз алар жумуш ордуна кайтарылсын, административдик жазалар кодексине штраф жана башка жазалар киргизилсин. Врач жана мугалимдердин укугун коргоо боюнча мыйзамдарга өзгөртүү толуктоолору киргизүү боюнча эки министрлик иштиктүү иш алып барсын. Мен мыйзамдарды карасам, врачтарга, мугалимдерге болуп көрбөгөндөй милдеттерди жүктөгөнбүз. Ал эми ар намысы, кадыр баркы, адистик аброюна келгенде алакандай гана нерселер жазып коюптурбуз. Ошол үчүн ушул эки министрлик мыйзамдары өздөрү карап чыгып, өздөрүнүн кесиптештери менен тегерек столдорду үйүрсө, коомдук угууларды өткөрүшөбү, ошо өздөрүнө керектүү мыйзамдарды өзгөртүү, оңдоо боюнча бизге мына жогорку кеңешке сунуштарды алып келсин. Бул боюнча эки министрлик иштиктүү иш алып барышын. 2017 жылы 16 январда таңга жук түркиялык Boeing 447 400 жүк ташуучу учагы Бишкектин четиндеги Дача суу айылына кулаган. Авиа кырсык 39 кишинин, анын ичинде жаш балдардын өмүрүн алган. Набыт болгондордун 35-и жергиликтүү тургундар, 4-өө экипаж мүчөлөрү болгон. Мындан тышкары ондогон турак жай кыйраган. Гонконг Бишкек Стамбул багытындагы бараткан учакта 85 тоннадан ашык жүк болгону жана ал Бишкекке май куюу үчүн кунууга аракеттенгени айтылган. Учактагы жүктүн арасынан кыргыз тилиндеги нускамалардын табылганын көптөгөн суроолорду жараткан. Бирок учактагы жүктүн ээси ким деген суроого ушул күнгө чейин жооп табыла элек. Дача суу боюнча атайын эсепке элден да 100 миллион сомдон ашуун акча каражат чогулганы кабарланып, бөлүштүрүлгөнү тууралуу так маалымат берилген эмес. Катар мамлекетинин Борбор калаасында өткөн 30-эл аралык Доха китеп көргөзмөсүндө Жогорку кеңештин депутаты Канибек Иманалиевдин кыргыздар аталышындагы орус тилинде жазылган китеби араб тилине которулуп, окурмандарга сунушталды. Белгилей кетсек, аталган китеп буга чейин англис, немис жана кытай тилдерине которулуп, 30тан ашуун өлкөгө жайылтылган. Мындан тышкары Жогорку кеңештин депутаттары Канибек Иманалиев, Садык Шернияз жана Эмил Токтошовдор Дохадагы иш сапарынын алкагында Катар мамлекетинин парламенттин Азия өлкөлөрү менен кызматташуу боюнча депутаттык достук тобунун өкүлдөрү Али Абдилатиф жана Насер Аль-Хумейди менен жолугушуп, эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштарды арттыруу маселесин талкуулашты. Ошондой эле Жогорку кеңештин депутаты Катар мамлекетинде жашаган кыргызстандык мекендештер менен да баарлашты. Бишкек шаарындагы Байтик Баатыр жана Саменчин көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсык болду. Бул тууралуу күбө репортерго билдирди. Анын айтымына караганда, аталган тилкеде эки эл унаа кагышкан. Кырсыктын чоо жайы тууралуу азырынча маалымат жок. Армениянын премьер-министри Никол Пашинян кече 15 январ күнү тергөө комитетине барып сурак берди. Армениянын тарыхында биринчи жолу учурдагы мамлекет башчы тергөө комитетине келип, тергөөчүнүн суроосуна жооп берип жатат деп жазган Пашинян өзүнүн Facebook баракчасына. Премьер-министр сурак башталганга чейин тергөөчүнүн бөлмөсүнөн селфиге сүрөткө түшүп жүктөгөн. Өлкө башчы телефондук үн жаздыруу боюнча эки кылмыш иштин алкагында күбө жана жабырлануучу катары суралган. Белгилей кетсек, Никол Пашинян селфи сүрөткө түшүп, жүктөп социалдык тармактарды активдүү колдонгон саясатчы катары белгилүү. Бишкектин 5-Кичи районундагы көп кабаттуу үйдүн подъездинде өрт чыгып, 80 жаштагы жашоочу жаракат алды. Андан башка 10 адам куткарылганын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы бүгүн 16 январда билдирди. 1940 жылы туулган МА ооруканага жеткирилип, абалы туруктуу деп бааланып жатат. Азырынча өрттүн себеби белгисиз. Ош шаардык соту зордуктоо жана ээн баштык беренелери менен шек саналып жаткан уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү Омар Маратов кандай негизде эркиндикке чыкканын түшүндүрдү. Бул тууралуу Ош облустук сотунун басма сөз катчысы Бекзат Осмонкулов Азаттыкка комментарий берди. Анын сөзү боюнча, Маратов Ош шаардык сотунун чечими менен ушул жылдын 8 январында үй камагына чыгарылган. Судья анын өздүгү такталганын, туруктуу жашаган жери бар экенин эске алып жана
соттон качып кетүүгө себептери жок деген тыянакка келип, ошонун негизинде үй камагына чыгарылган. Ал кечки саат 10дон эртең менен саат 6га чейин үйүнөн чыкпоого милдеттендирилип, аны көзөмөлдөө өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнө жүктөлдү, деди Осмонкулов. Казак деген кайманаты менен белгилүү Умар Маратов буга чейин бир канча ирет уурулук жана каракчылык беренелери боюнча соттолуп чыккан. 2019-жылдын октябрь айында жашы жетерлик 16 жашар кызды зордуктоо боюнча шектүү катары кармалган. Андан мурун Ош шаарындагы кафелердин биринде 23 жаштагы балага бычак сайып жиберген деп кармалган. Ал ички иштер министрлигинин атайын тизмесинде уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү катары каттоодо турат. Бекзат Осмонкулов ээн баштык беренеси боюнча Маратовго тосмо арыз жазылганын кошумчалады. Англиялык Манчестер Сити клубунун коргоочусу Джон Стоун Арсеналга өтпөйт деп билдирди Мейли Дайл басылмасы. Аны сатып алууга Микель Артета кызыгып жаткан. Бирок Англиянын учурдагы чемпиондору аны сатууга чечим чыгарбайт. Кышкы трансфердик терезеде Хосеп Гвардиола борбордук коргоочуларын сатууга барбай турганын билдирди. 25 жаштагы оюнчу 14 оюнду ийгиликтүү өткөргөн. Анын Манчестер Сити менен болгон келишими 2022-жылга чейин. Азыр анын трансфердик баасы 60 миллион евро турат. Орусиялык боксчу жана AWBA версиясы боюнча орто салмакта дүйнө чемпиону Александр Беспутин допинг тесттен өтпөй калды, деп билдирет ТАСС басылмасы. 2019-жылдын 1-декабрында чемпиондук куруу үчүн болгон акыркы беттештен соң Беспутин допинг тесттен өткөн эле. Ал текшерүүдөн андан лигандрол аныкталган. Лигандрол булчуң эттердин чоңойтушуна жардам берет. 28 жаштагы Беспутин 14 беттеш өткөрүп, 14 жолу жеңип чыккан. Анын ичинен 9 нокаут. Испан массалык маалымат каражаттарын Барселона клубунун чабуулчусу Луис Суарестин ордуна башка чабуулчу издеп, ага Интерде ойногон бразилиялык Габриело Барбозага кызыктар болуп жатканын жазып чыкты. Каталондук клубтун башындагылар буга чейин Интерде ойногон Лаутаро Мартинеске жана Карлос Велуга да кызыктар болгон. Габриэль Барбоза Габигол кайман аты менен белгилүү. Фламинго клубунда ал 29 оюн өткөрүп, 23 гол киргизген эле. Россияда Оренбург-Самара жолунда 3 унааны катышуусунда жол кырсыгы катталды. Кырсыктын кесепетинен 8 кыргызстандык жабыркаган. Орусиялык маалымат каражаттары жазгандай, Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү 2 жүк ташуучу унаа менен Honda Step Wagon сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетине Honda Step Wagon унаасынын айдоочусу менен 7 жүргүнчү жабыркады. Алардын ичинен 3-өө жандандыруу бөлүмүнө, 5-өө хирургия бөлүмүнө жеткирилген. Бийди жакшы көрчү, аябайм да бийлегендичи, бийлеп анан өзү веселый жүрчү да. Бул үйдөн мына кызым экөө ушинтип эле отуруп телефонду ушинтип жакшы көрчү, ушундай сүрөткө түшкөндү. Мынакей бүт билет. Эки жарым жаштагы Бекжанга күнүнө 3000 сом, айына 90 000 сом керектелет. Анткени ал Кыргызстанда мурда катты элек дартка кабылып, 6 айдан бери атайы дем алдыруучу аппараттын жардамы менен жашап келет. Учурда оорунун айынан кол буттары жан сабалда, 4 тубалдын ичинде кыймылсыз жатат. Билбейт экенсиң да кайсы маалда эмне болуп кетеринчи, анан кырсык экен, бул деле билбейм. Сыноо экен, Кудайдын берген. Температура болуп анан 1 жаш 7 ай болчу, ошондо температура болуп 38-8ге чейин көтөрүлүп, анан үйдөн как обычно парацетамол бергем. Парацетамол берсем түшкөн, ичине түшкөндөн кайра 1 сааттан кийин көтөрүлгөн. Анан өзүм эметип коркуп эле улам көтөрүлүп атты да, температурасы саатты караган сайын. Анан 3-чү детский больницага алып баргам. 3-чү детский больницага алып барганда аяктан текшерип, температурасын текшерип, ангинасын текшерип, ангина экен деп коюшкан. Томографияга тарткыла билинеби? Томографиядан десек билинет деди. Анан томографияга ишенсеңер, ошо больницанын негедир ошо скорый жок экен. Биздин скорыйды күтөсүңөр деп калды. Биздин убактыбыз аз болчу да, баланын состояниясы эметип атса, анан
Биз платный скорыйларга чалдык. Юрфага алып барып келгенге 8.000 сом алды. Анан Юрфага алып бардык, 5.900 сомго полный тарттырдык, тырмагын учуна чейин. Анан аяктан томография таза деп берди. Эчтеке подозрение менингит жок, башы таза деп берди да. Алып келсек, томографиядан билинбейт, серамын алыш керек деп чыкты да. Андан мурун томографиядан билинет ооба деп биз аябай убара кылдык. Анан силер айтпадыңар эле томографиядан билинет деп ошентип ызычуу болдук. Бир сыйра кырылышканга чейин бардык больницанын ичинен. Анан заведующий, ошо реанимациянын инфекционныйдын заведующий жок, албасаңар анда өзүңөр эме бербейт, анда жата берет бала ушул жерде деп туруп алды да. А мен баламды көрө элекмин, көрсөтүп койгулачы десем даже вообще киргизбей койду баламачы. Анан айла жок, анан жолдошум жазып берди, анан жүлүндөн суу алышты. Жүлүндөн суу алса таптаза чыкты анысы дагы. Дарыгерлер Бекжанга синдром Гиена Барре деген диагноз коюп, Кыргызстанда дарылоо мүмкүн эместигин билдиришкен. Ал эми Бекжандын апасы Мерим Рысалиеванын айтымында уулу буга чейин башка балдардай эле чуркап ойноп жүргөн жана эч кандай оорунун сырлары байкалган эмес. Жок, сопсуун эле төрөлгөн, жапчыштык эле төрөлгөн. Даже больницадан бүт обследование алып туруп чыгарат да. Жакшы эле чыкканбыз, жакшы эле жүрчү. Бүт акыл эс ордунда айтпайм, аябай череси жүр, даже умный болчу. Бүт эрте тили чыккан, эрте баскан, 1 жашында баскан. Оорудун алдында даже мындай эметип деле мындай признак деле берген эмес да магачы, если билбейм. Сылоо экен бул дагы ошо Кудайдын берген. Ошондой болуп калды, азыр ошо аппараттын күчү менен дем алат, ушундай аппарат сатып алганбыз. Баласын оорудан арачалап калгысы келген эне бардык кайдыгер карабаган адамдардан жардам сурайт. Эми бар үмүт Бекжанды Индияга барып дарылатып келүү. Бирок баягы эле каражатка такалган Бекжандын тагдыры сиздердин колуңуздарда. Жолдошум таксовать этет азыр. Күнүгө 700-800 сом табат, ошол акчасы жетет бизге, пока эметкенибизге, күнүмдүк тамак ашыбызга, балдарым да сабактан калып атат. Ушу элден дагы да болсо жардам сурайм, кыргыз элинен, кайдыгер карабагыла, ар кимдин эч кимге ушу мен көргөн азапты көрбөсүн, баланыкын эч кимге бербесин. Кудайдын берген орус экен, сыноо экен, көтөрүп атабыз. Ушу сиздерден жардам сурайм, кыргыз элим. Көп күрсөгөл болот, ушу 100 сом болсо дагы, 50 сом болсо дагы салымыңыздарды кошуп коюңуздар. Ушу балам бутуна туруп кетсин. Ошо Ар жыл сайын март айынын 3-чү ишембиси бактарактарды отургузуунун жалпы улуттук күнү деп жарыялоону демилгелеген Жогорку Кеңештин токтом долбоору парламенттин бүгүнкү 15 январдагы отурумунда каралды. Демилгечи депутат Айнур Алтыбаеванын айтымында шаарлар менен калктуу конуштардын аймактарын жашылдандырып, бактарактар аянттарын көбөйтүү аркылуу экологиялык жана санитардык абалды жакшыртууга болот. Тал-теректерди отургузуунун салттуу күндөрү Казакстан, Россия, Япония, Кытай сыяктуу дагы башка бир катар мамлекеттерде туруктуу адатка айланып, алардын такты аталарда белгилүү, кала берсе үй бүлөлүк массалык майрам катары да белгиленип жүрөт дейт парламентарий айым. Ошондой эле ал бизде адеп долбоор даярдалганда 15 март деп аныкталган, андан кийин ишемби күнгө туура келсин деп элдин бошураак убактысына ылайыктадык дейт. Бүгүн 15 январда Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен аймагында жер титиреди. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык саат 15:19 очогунда күчү 4 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Ош облусунун Ала районунун Бордебай айылында 4 бал, Каракиндик, Сары Таш, Нур айылдарында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Ош шаарында Toyota унаасына жасалма номуру тагылган. Бул тууралуу Репортер басылмасына мамлекеттик номуру S1111 көө болгон Lexus унаасынын айдоочусу билдирди. Анын айтымында Lexus унаасы атасынын атына катталган. Мен өзүм Токмоктон болом. Toyotанын сүрөтүн мага Ош шаарындагы досторум жөнөтүштү. Аталган унаа көчөдө токтоп туруптур. Досторум андагы номурду алдыруу үчүн унаанын айдоочусу менен сүйлөшүүнү көздөп, бирок аны көпкө күтүп кетип калышкан. Кайра ошол жерге барышканда унаа ордунда жок болуп чыкты деп жазган Lexus унаасынын айдоочусу. Карчек системасында S1111 Q мамлекеттик номери менен Lexus S350 үлгүсүндөгү унаа катталган.
Бишкекте кайыр сураган өспүрүм изделип жатат. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Социалдык тармактын колдоончусу Айгерим Тургунбаева номер 31 мектеп гимназиясында окуган 12 жашар бала кышкы каникулда кайыр сурап жүргөнүн билдирген. Анын айтымында окуучу мындан 2 жыл мурда ата-энесинен ажыраган. Учурда чоң энеси менен Ош базар жакта жашайт. Чоң энесинин алган пенсиясы дары-дармектен ашпагандыктан бала каникулда кайыр чогултуп энесине жардам берүүнү чечкен. Номер 31 мектеп гимназиясынын администрациясынын билдирген ал жакта Акылбек аттуу окуучу окубайт. Көп кабаттуу үйлөрдүн батиринде үй бүлөлүк зомбулук болуп жатса эч ким маани бербейт. Бул тууралуу бүгүн 15 январда Жогорку кеңештин кезектеги жыйынында депутат Евгения Строкова билдирди. Мындай зомбулук болгон үй бүлөлөрдүн кошуналарын жазалаш керек. Алар кылмыштын катышуучулары болуп калат, деди Строкова. Ошондой эле депутаттын пикири боюнча милиционерлер өздөрү жакындарынын үй бүлөлүк зомбулукка дуушар кылышат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, ушул жана башка жаңылыктарды биздин интернеттеги элдик медиа сайтыбыздан, ошондой эле Facebook, YouTube жана Instagramдагы баракчаларыбыздан тааныша аласыздар.